Кыргызстан ак кар көк муз жамган бийик тоолордун мекени. Анын жалпы аянтынын 90% деңиз деңгээлинен 1500 метр өйдө турат. Борбор Азиядагы мөңгүлөрдүн 45% теңир тоо, алай тоо кыркаларында жатат. 3000ден ашык дарыя суулардагы мөңгүнүн үлүшү жай мезгилинде 50%дан ашып түшөт. Кошуна мамлекеттерден айырмаланып Кыргызстандын аймагына сырттан суу агып кирбейт. Бир сөз менен айтканда Кыргызстан суунун башы, Борбор Азиянын кан тамыры. Советтер Союзунун Илимдер Академиясы 1940-70 жылдары Борбор Азиядагы мөңгү системасын изилдеп, 76-жылы 22 томдон турган мөңгүлөрдүн каталогун жарыялаган. Анда Кыргызстандагы мөңгүлөрдүн жалпы аянты 8076 чарчы чакырым деп көрсөтүлгөн. Тизме 2013 жылдан кийин гана жаңырып, соңку 50 жылда мөңгүлөрдүн аянты 6683 чарчы чакырымга же 16-17%га кыскарып кеткени белгилүү болду. Климаттын өзгөрүшүнүн модельдери көрсөткөндөй, Борбор Азияны анын ичинен Кыргызстанды кургакчылык басат. Анын белгилери бизге ачык айкын көрүнө баштады. Текшерип койсоң болот биякта. Сохраненный божокто. С. Ысык көлдүн тескейинде Сары кыздын тою. Өрүк турист көп келбеген айылдардын негизги киреше булагы. Кыргызстан боюнча Тоң жана Жетөгүс райондорунун абрикостору гана жакшы сакталгандыктан аны Орусияга чейин алып кетишет. Бирок быйылкы түшүм ойдогудай болгон жок. Өрүктүн жарымын жазында үшүк алса, калганы суу ичпей калды. Суунун тартыштыгынан өрүктөрүбүздүн абалы мондайга жетти. Уже быш чубагынан эрте бышты, майда болду быйылкы өрүктөрүбүз. Жеңиш айылында өрүктөн тышкары арпа буудай жерден карыш көтөрүлүп эле баш байлады. Көзүндө чалгы салбаса, комбайнга илинер эмес. Чыкпай кой тур суун, мен барам азыр. Не, суу сурап атсың? Ооба. Сууда. Тартыш. Күндө бир 100 киши чалат го дейм. 100 кишинин бир 3-өө сугарса, сугарбаса жок да. Жеңишбек Сарыбаев суугат учурунда маанилүү адам. Айылга келген 2 кулак сууну дыйкандарга текши бөлүштүрүп берүү анын милдети. Бүгүн бүтөт деген полябыз 2-3 күнгө созулуп кетип атат да, жер кургак, суу жылбайт. Эртең менен баштап сууну салдык эле бир кулак суу менен. 7-8 саатта 1 гектар бүтүп атат да. Анан бир 400 гектардай жерибиз бар. Кантип жеткизебиз билбейм. Болгону бир кулак суубуз бар азыр. Начар, аябай эле начар, сапсары уже суу ичиш керек эле. Бул качан суу ичет? Бул поля быйыл экинчи чабыкта суу деле көрбөйт го. Быйылкы кургакчылыктын кесепетин бир гана жеңиш эмес, Кыргызстандын баардык айылдары тартты. Улуттук Илимдер Академиясынын алдындагы Тянь-Шань бийик тоолуу илимий борборунун кызматкерлери чакан экспедицияны Кызыл суу капчыгайынын төрүндөгү Кара баткак мөңгүсүнө баштап бара жатат. Ага жетиш үчүн алгач машина, андан кийин ат, соңунда жөө ондогон чакырымды басыш керек. Биздин аттар такаланбай калыптыр, анан жолдон ташыркап аябай кыйналып калышты. Ondan bir atımız basmaya kaldı. Uşu жерге тыштап келе бердик. Калганы
жетелеш керек болуп калат экен да. Карабатка Кыргызстандагы эң көп изилденген мөңгүлөрдүн бири. Бул мөңгүнүн 1947 жылы колго тартылган сүрөтү. Ал учурда Карабаткак мөңгүсүнүн жалпы аянты 3,2 чакырым болсо, 2016 жылдагы маалыматтар боюнча 2,5 чарчы чакырымга азайып, мөңгүнүн тили 700 метрге чейин кыскарып кеткен. Муз эрип мөңгүнүн түбүндө 200 000 метр кубту түскөн көл пайда болуп, тоонун ландшафты дагы өзгөрдү. Фронтунун координаттары, анан четтеринин координаттары тартып ошол топо съемкасын жасаган ледниктин мөңгүнүн. Ошол убакта мөңгүнүн учу көлдүн баш турбайбы? Ошол тушта мөңгүнүн учу ошол жакта жатчу. Ошондо аянты да чоң, анан бийик, калыңды да бийик болчу. Ошол 1850 жылдан бери азайып гана келатат. Мөңгүнүн этеги деңиз деңгээлинен 3300, аккар баскан чокусу болсо 4800 бийиктикте турат. 24 июнда 70 сантиметр эрсе, азыр 95, 23 сантиметр эрди. Азыр 8 эле. Азайып атат, салкындоо жан. Азыр жан көп болуп атат да. Мурунку жума 52. Илимий борбордун кызматкерлери муз катмарынын ар кайсы жерине пластик таякча орнотуп, анын жардамы менен мөңгүнүн канчалык эрип жатканын билип турушат. Жылына 10 метрден артка чегинип атат, мөңгү тартылыпчы. Тартылганда да мөңгү өзү дагы астыга жылып турат ошол эле убакыттачы. Бул бир жерде тура бербейт, оордук күчү мененчи. Мен отурган жер билгисиздер менен өлчөгөнбүз. Бир 2 жыл болуп калды. Бир 50 метрдин тегереги 50-60, ледопадтын түйү болсо 70 метрдей болот да. Бул жер менин оюмча бир 30 жылда жок болот да бул жер. Бул жерде биз турган мөңгү жок болот уже. Мөңгүлөрдүн ээрип жатышына глобалдык жылуулук, абага чыккан көмүр кычкыл газынын көлөмүнүн көбөйгөнү түрткү болууда. Мындан тышкары Арал деңизинин жээгинен туз кошулган чаң дагы мөңгүнүн бетин каптап, аянтын азайтып жатат. Илимпоздор белгилегендей 1960 жылдардан бери абанын температурасы 1 градуска жогорулаган. Күндүн жылышы эң биринчи мөңгүлөргө таасир этет. 2050 жылы 1,2 градуска жогорулайт. Дагы. 2100 жылы ушул темпенен жүрүп отурса 1,8 градуска жогорулайт. Эгерде бул абанын температурасы ушул темпенен жогорулап отурса, анда биздин мөңгүлөрүбүздүн аянты бүгүнкү күнү азыр көрүп турган Карабаткак мөңгүсүнүн аянты 2,5 чарчы километр. 2,5 чарчы километр. 2050 жылы 2 гана чарчы километр болуп калышы мүмкүн. 2100 жылы 1,3 гана чарчы километр болуп калышы мүмкүн. Климаттык өзгөрүү ушу темпенен болсо, аянты мен айткандай азая турган болсо, анда суунун бул Карабаткак мөңгүсүнөн агып чыккан суунун көлөмү 2050 жылы 12%, 2100 жылы 44%га чейин азайышы мүмкүн. Дендрохронолог Айпери Жумалиева Карагайдын шакекчилерине анализ жүргүзүү менен бул жердин табияты дуушар болгон өзгөрүүлөргө байкоо жүргүзөт. Анын айтымында аба жылган сайын токойдун чеги жогорулап, карагайлар мөңгүгө жакын өсө баштады. Ушул аймакта мурунку акыркы 55 жыл мурунку убакытты карашкан. Ошол убакта температура көтөрүлгөн, ошо 06, 07, 03, 06 градуска чейин. Анан токойдун жогорку чек арасы 3200 метрде жайгашса, ошол азыркы учурда 3343 метрден ошо карагайлардын жанагындай көчөттөрүн байкоого болот да. Ошондо 209 метрге чейин өйдө жылган деп жыйынтык чыгарышкан да.
807 чакырымга созулуп Сырдарыяга барып куйган нарын суусу Ысык көлдүн Арабел өрөөнүнөн башталат. Бул жердеги Ак Шыйрак, Жетимбел тоо кыркаларындагы мөңгүлөрдөн агып түшкөн суунун көлөмү азая турган болсо, анда нарын дагы тартылат. Борбор Азиядагы жерди прикладдык изилдөө институтунун глицологдору Руслан Кенжебаев менен Мухаммед Эсенаман уулу Арабелдеги түштүк борду жана батыш сөөк мөңгүсүнө жылына 2-3 чыгат. Аларды 30 жылдан бери мөңгүнү иликтеген география илимдеринин кандидаты Рыскул Усубалиев жетектеп жүрөт. Азыр бул биз коюп кеткен точкалар, абляционный рейкалар деп коет. Булар болсо кардын мөңгүнүн канча эригенин өлчөйбүз. Аякта рейкаларыбыз бар, азыр барып көрөбүз. Биринчи белгиге чейин канча калдык азыр биз? Биринчи белгиге чейин азыр GPS менен карасак 240 метр. Биз турган жерден, Биз турган жерден 240 метр. 1940-70 жылдардагы маалыматты камтыган мөңгүлөрдүн каталогунда батыш сөөктүн узундугу 2,5 чакырым, аянты 1,6 чарчы чакырым экени жазылган. Соңку 70 жылдын ичинде батыш сөөктүн узундугу 2,2 чакырымга, аянты болсо 0,9 чарчы чакырымга кыскарып кетти. Мөңгүнүн эриши азыр дагы уланууда. Биз 2020 жылы 6 августта ушул рейканы ушул жерге орнотуп кеткенбиз. Ушул рейканын бийиктиги бул жерде мөңгүнүн ичинде болгон да, 0 немеси бети менен 1 болуп турган. Азыр быйыл июлдун 3-үндө азыр келип атабыз. 1 метр 61 сантиметр эрген да. Анан болжол менен мөңгүнүн тили деп коет, тили бир 4 метрге чейин эрген жылдар болот, аябай эрген жылдар. Мөңгү абанын температурасы 0дон жогору көтөрүлгөн май айынын соңунан баштап сентябрга чейин эрийт. Күндүн жылышы менен алгач мөңгүнүн үстүндөгү кардын катмары андан кийин муз сууга айланат. Ушулда мынакей жанындагы жерлерди карасаңыз түз, бул чуңкурайып кирип кеткен жерлер ушул чаң мынакей. Эмнен чаңы? Бул атмосферада жанагы кар менен келип түшкөн чаңдар. Завод фабрикада мына жана биз көмүр чагып атпайбызбы? Андан тышкары автомобилден чыккан жанагы кээ бир элементтер, парниковый газдардын элементтери тез эриткен себеби мына күн нурунун чагылышын көбүрөөк сиңирип алып, температура жогору да. Ушу кара нерсе күн нурун көп тартат да. Борбор Азиядагы жерди прикладдык изилдөө институтунун кызматкерлери Ак Шыйрак тоо кыркасындагы батыш борду мөңгүсүнө да көп жылдан бери байкоо жүргүзөт. Батыш борду Кумтөр алтын кенине жакын жайгашкан. Изилдөөлөр баштаганда могу жаныбызда турган чоң таш мындан бир 8-9 жыл мурун 12-13 жылдары бул мөңгүнүн үстүндө турган таш болчу чоң. Демек мөңгү дагы ушул жерде турган мурун. Мындан бир 8-9 жыл мурун. Ушундай мөңгү көтөрүлүп турганда ушундай. Анан багы климаттын жылынуусунун натыйжасында мөңгү эрип отуруп, таш ушундай жерге өзүнчө калып калган. Мына азыр мөңгү менен таштын аралыгы примерно 40-50 метр турат. Батыш борду мөңгүсүнүн аянты соңку 70 жылда 1 чарчы чакырымга кыскарып кетти. Мурда муз катмарынын эң бийик жери деңиз деңгээлинен 4710 метрде турса, азыр 4680ге түшүп калды. Жаңы канча эрген чене элеби? Муну ченесең, мен жазайын. 1,87 метр 87 сантиметр. Бияқта GPS-ке жазып коелу. Моюнга 1976 жылы каталогда Кыргызстандын мөңгүлөрүнүн саны 8208 экени көрсөтүлгөн. Бул сан азыр 9959га жетти. Буга ири мөңгүлөрдүн ээрип отуруп, бир нече бөлүккө бөлүнүп калганы себеп.
Кар топтолгон жерден эриген кардан топтолуп, майда суулар ушинтип мөңгүнүн үстүндөгү майда каналчылар аркылуу, арыктар аркылуу топтолуп отуруп ушундай бир арыкты түзөт. Бул арыктын пайда болушу бир 7-8 жыл болуп калды, муну пайда болгону. Бул жеп атат деп айтсак болот да, мөңгүнү дагычы. Мөңгүнү 2-ге, 3-кө, 4-кө чейин бөлгөн учурлар бар мындай мөңгүлөрдүн. Арыктан аккан суулардын. Мисал келтире кетсем, бул өзүңүздөр көрүп атасыз, бул 7-8 жыл болгондо кичинекей суу болчу, азыр мынакей чоң бир кулак суу агып атат десек болот. Ал эми тигил жагын карасаңыздар, уже мөңгү 2-ге бөлүнүп калган. Ар жагы башка мөңгү, бер жагы башка мөңгү болуп калды. 10-15 жылдын тегерегинде уже бөлүнүп калат. Бул мөңгүнү эмки жылы келгенде биз бул жагын өтө албай калышыбыз мүмкүн да. Адистер айткандай, соңку 60-70 жылда Кыргызстандагы мөңгүлөрдүн аянты 1393 чарчы чакырымга кыскарды. Бул маалда мөңгү массасы көбөйгөн бир дагы жыл байкалган эмес. Суу тартыш болсо ички жана тышкы конфликттерге алып келет сөзсүз. Ички конфликттерге бул биздин Кыргызстан ичиндеги эле өзүбүздүн область райондордо суу жетишпей баштайт. Бири-бирине талаш тартыштар жүрөт. Даже бир эле айылда же болбосо бир эле айыл өкмөтүндө деле ушундай процесстер байкала берет. Ал эми тышкы тартыштарда болсо бул эл аралык же болбосо мамлекеттер аралык конфликттерге алып келиши мүмкүн. Эгерде ушул тенденция улана берсе, анда алдыдагы 50 жылда майда мөңгүлөр жок болуп кетиши толук ыктымал. Мисалы үчүн жана айтып өткөн жана Талас өрөөнүндө, Чүй өрөөндөрүндө, түштүктөгү Фергана тогуркаларында, Алай Түркүстан тогуркаларынын түндүк капталдарында мөңгүлөр кескин түрдө кыскарат. Азыркыга салыштырмалуу 40-50 жылдан кийин алардын проценттик азайышы 30-40%ке чейин азайат. Бул болсо суунун сөзсүз кошкон үлүшүнө дагы таасирин тийгизбей койбойт. Курманбек Айтбаев Батыш Бордун мөңгүсүнүн түбүндө элдин коюн багат. Жубайынын кан басымы жогору болгондуктан ал сыртка кол арага жарап калган 3 небереси менен чыгат. Бул жердеги чабандар кой эчки гана багышат. Анткени сырт өрөөнү өтө бийик болгондуктан бодомал түтөгүп өлүп калат. Аккар көк муздун кантип эрип жатканын бул жерде жайлаган чабандар жакшы билет. Жылда ошо каарларды байкайбыз да. Кандай болот, эмне болуп атат деген деп. Анан кээ бир жерлерде жок болуп калып атат да. Мурунку жылга караганда кийинки жылы ошол каарлар азайып жок болуп калып атат. Кичи Ордун ылдый жагы мына мен айдап келген жылдары көпчүлүк жери саздагыраак болчу. Анан быйыл ушу телефон менен айыл менен байланышайын деп 1-2 сапар бастырдым. Жылдага караганда көпчүлүк жери кичине кургап баратыптыр. Бул жаактын суусу деп коет. Бул жаактын суусунан ат менен мурун кечип өтө албай калчубуз. Быйыл кечип өтүп атабыз ары бери. Даже көзү көрбөй эметип калган койлор, ар жакта койлор болсо, ошолорго кечип өтүп кетип атат. Койлор да кечип өтүп кетип атат. 70 жылда Кыргызстандагы мөңгүлөрдүн аянты 16-17%га азайды. Адистер белгилегендей, жакынкы келечекте мөңгүлөрдүн ээриши азыркыдан да ылдамдайт. Анткени адам баласы күндөлүк жашоосунда жаратылышты коргоо эмес, аны булгап бүлүндүрүүнүн гана үстүндө. Абага чыккан зыяндуу газдар барган сайын көбөйүп, күндөлүк керектөө болуп көрбөгөндөй өстү. Ак чокулуу аска золордогу муздун ээрип жатканы Кыргызстанга эле эмес, 75 миллион калк жашаган Борбор Азияга экологиялык жана экономикалык көйгөйлөрдү алып келет. Анткени тоо башындагы Кыргызстандан агып чыккан суулардын 70% дал ушул көк мелжиген мөңгүлөрдөн куралат.